Медитация болбой, түбү капырлыкка алып барат. Анткени дүйнөлүк эмеде, дүйнөлүк тажрыйбада, көңүл буруңуз, дүйнөлүк тажрыйбада мен Египеттеги болгон окуяны айтып берейинчи. Аял медитация кылып, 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 тетиги Индия, тети жака Непалга чейин барып отуруп, акыры жин менен, шайтан менен келишим түзүп, колун кесип калган, келишим түзүп, үйгө келип, өзүнүн баласын өлтүргөн даражага чейин жеткен. Бул дүйнөдө практикадан чыгып атат. Карап туруңуз, могу башы медитация, сен ой жүгүртөсүң, жаман нерселерден алыс болосуң, анан тигиндей мындай деп башталып, түбү бул шайтандар менен болгон байланышка алып барат. Муну ачык билип коюңуздар. Конечная цель, акыркы бара турган аялдама, медитациянын, туура эмес ой жүгүртүүнүн баары түбү барып шайтандар менен байланыш түзөт. Шайтандар, жин Иса пайгамбардын, Муса пайгамбар, Мухаммад пайгамбар салам кебетесинде чыгат да айтат: «Мен сенден ыраазы болдум, сен дүйнө жүзү бузукчулукка толуп кетсең, көтөрүлүшүң керек», — деп. Египетте кылмыш жаза кодекси ачылган. Бир аял күйөөсүн да укпай, бала чакасын да албай, акчанын баарын сарптап, биринчи Гиза деп коет, пирамида тараптан алып баштап, австралиялык бирөөдөн барып, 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 барып жүрүп, анан акырында дейт, түрмөгө түшүп калып айтып атат да: «Ошол менин абалыма түшпөгүлө», — депчи. Анан акырында мага эме, өң түшүмдүн ортосунда уже Муса пайгамбар кирди, Иса. Алар пайгамбарлар эмес, ал жин шайтандар ушулардын облигиндеги. Анан чыкты дагы: «Сен, дүйнө жүзү толуп кетти, сенин күйөөң дагы жаман, сен бизге көтөрүшүң керек, анан көтөрүшүң керек деген суицид кыл дегени да, анан балаңды да ала келишиң керек», — дейт. Өзү билбеген абалда транска кирип да. Эң чоң мусулмандын медитациясы, ой жүгүртүүсү намазда, тафаккурда, субханалла, субханалла деп жеңем менен, анан көлдү аралашып басып, жакшы сөз сүйлөгөндө да. Андан башка нерсе жок. Эң сонун келинчегиңизди алып алып туруп, табиятта сүйлөшүп, баарлашып, чоң максатты койсоңуз, андан өткөн жакшы нерсе жок. Ошентиш керек. Малайзиядан, Индонезиядан бир кыз чыкты да айтып атат: медитация, meditation кылып, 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 башынан жакшыдай ой жүгүртүүдөй баштап, анан бара бара аларда мындай темага өтөт экен да. Мен муну толук изилдеп чыктым да. Акылыңды токтот, өзүңдү тапшыргын дейт. Акылыңды токтот, тапшыргын деген уже жин шайтанга тапшыргын деген сөз. Акылыңды толук токтотосуң, анан тапшырасың. А тапшырганда эмнеге тапшырасың? Зикир кылбасаң, намаз окубасаң, демек, ал жерде жин шайтан эле болот, болду. Үчүнчү, третий нерсе болбойт күч. Анан жин шайтанга тапшырат. Анан бул ошол күнү түш көрөт. Түшүндө Иса пайгамбардын өңүндө аппак сакалы бар асмандан бирөө түшүп, жин эми айтат: «Көрдүңбү?» — дейт. Бирөө Кытайдан бирөөнү көрсөтөт, Индонезиядан бирөөнү көрсөтөт, Орто Азиядан бирөөнү көрсөтөт. Бирөө Кытайдан бирөө чыгып аткан болот да, жолдон бирөөнү, апаны жардамдашып өтүп коет, бирөө бирөөнүн сумкасын, ошо дүйнөсүндө жакшы иштерди кылып коет. «Ушулардын баардыгы бейиштик болот», — дейт. Бул уже исламды түп тамырынан жок кылуу да. Адам бейишке ыймансыз кире албайт. Анан бул ойгонуп турган элдерге прямой эфирден сабак бере баштайт. Көрсө, бизди алдап жүрүшкөн турбайбы? Көрсө, бейишке кириш үчүн, Аллахка сүйкүмдүү болуш үчүн не обязательно быть мусульманином, ал жерде жакшы иш кылсаң болду экен дейт. Ооба, жакшы иштин сообу бар, жакшы иштин акыретте да үзүрү бар, жакшылыгы бар, бирок жакшылыктын жакшылыгы ыйман да. Бул жерде сизге толуктоо болдубу, бир тууганым? Бул бүт ссылка, фактылар менен. Мен оюмдан токуп аткан жерим жок.